Мен өзү 42 жыл болду педагог болуп иштегениме. Жөнөкөй шахтёр шахт управление адамынын уулумун. Сүлүктү шаарыдан. Анан 42 жыл иштеп карасам, балдар билимге такыр кызыкпай койду. Ата-энелер колу бошобойт, мугалимдер деле жакшы кыйналып окуталбай атабыз. Көйгөй көп. Ал үчүн эч кимди күнөөлөп болбойт. Эң эмеси үй бүлөдө ажырашуулар көп. Чыр чатак көп. Анан стресс, депрессия, окумуштуулардын аныктоосу боюнча şu азыр өзү азыр дарыгер да сүйлөдү. 70%'a çeyin adamlar stres abalı da, depresiya da jürüp, jata bul özgöçö üy bülögö taasir tiygizip atat. Natijada baldar bilim sapatı öte tömön düşüp кеткен tarbiya sapatı. Ушуларды жакшыртуунун жолу барбы дегенде, şu üy bülönün ажырашуусуну, бактылуулукту сезип жашоонун bir жолу катары деп эне мектебин ачканда 97 жылы. Жакшы жемишини бере баштады Кудайга шүгүр. Бирок мен акыркы 5 жылда бир кемчиликти байкап калдым. Ал нике кыйылып ЗАГС'тан өткөндөн кийинки эне мектеби балдар төрөлгөндөн кийин. Бул деле жакшы, бирок Алла Пугачёва айтмакчы, этого мало, оказывается. Кырды билесиңер да, этого мало деген. Ал кеч экен. Бактылуу үй бүлө болуш үчүн, бактылуу инсан болуш үчүн болочок энелердин мектебини 9-13 класстан баштап, студенттер 1-2-3 курстан баштап даярдык болуш керек экен. Анан урматтуулар, баягы түшкө чейинки аудиторияны зорго даярдадым эле, кечегини даярдадым эле, өзүм мен бир айылдан келген адаммын. Анан азыр силер мындай отурасыңар, барыңар, жаштар экенсиңер, Z поколениянын муундарысыңар, курсуңар, өткүрсүңөр, IT технологиясыңар. Анан кийин силердин отурушуңарды карап туруп мен мындай өзүмдү неудобный сезип атам. Как это так из деревни пришел нас учить деп. Чем мен силерди окутмакчы да эмесмин. Бар болгону ой бөлүшөм. Азыр азыркы муундар анча-мынчага тан бербейт, признание бербейт анча-мынчага. Такой ва өтө мындай бийик даражада турушат да биз тез эле кайыл келебиз. Кайыл келебиз дегени признанияны тез эле айтабыз. Али признание в любви дегендей. Биз илимди, билимди, жакшылыкты силерге мен чакырат элем урматтуулар. Эң жакшы сапат таң калуу сапаты. Суктануу сапаты. Эң жаман сапат кыйынсынуу, кекирейүү сапаты. Ошого силер тандагыла. Кайсыны аласыздар урматтуулар? Кайсыны тандайбыз? Биринчисин. Азаман биринчисин дегенде ошонун үлгүсүн бүгүн бир көрсөтүп отуралы, э? Биз дарыгер болобузбу, мугалим, инженер, бизнесмен болобузбу, акыры бар бардыгыбыздын кылар ишибиз бир Илайым Кудай ошого жеткирсин, үй бүлөлүү болобуз. А үй бүлөлүү болуу бул биз ойлогондой оңой эмес экен. Тагдыр, турмуш өтө татаал нерсе да, өтө татаар. Шундай сүйүктүү адамыңдан бир айдан кийин чоту келишпей каласың. Туруу кандай чоң кызыгуу менен сүйүү болсо, ошончо адекватный чоң күч менен ненавистке барып калыш бир секундалык иш экен да. Анын бардыгы анын жамандыгынан эмес, сенин жамандыгыңнан эмес, бул бардыгы мен 25 жылдык эксперименттен байкадым. Биз үй бүлө курууга, кыздарыбыз келинчек эне болууга, балдарыбыз ата болууга, жубай болууга даярдалбайт экенбиз. Жана бир мисалды айттым, азыр мен силерге айтайын, эми аудитория жаңы болду. Динара, келиңиз. Мындай деген эме, келиң Динара. Японияда бир силердей жаш кыз компьютерный дизайнерди бүтүп, өттө сонун иштеп, чоң айлыкты алып атканда бир денеге 2 жылдан кийин тапшырып, педагогикалык окуу жайга кириптир. Кыскартып айтканда достору сураптыр: "Неге сен ушунча зор адиселен тапшырып туруп, дагы кайтадан окуп атасың 5-4 жылдыкка?" десе, ал жооп бердир: "Мен бир жигитти сүйүп калдым, жакында үй бүлө курам, ошо менен бактылуу жашаш үчүн, баламды жакшы тарбиялаш үчүн пед институтка окуймун" деп. Ошо япон кызга бир кол чаап коёлу, от души эле. Ал
Келинчек күйөөгө тийиш үчүн 4 жыл окуптур. Кыргыздар төркүн ама кубайт э. Алсаң бүгүн даярмын дегендей эле. Жок, эмселер эмес ко, кээ бирөөлөр да, Африкада. Демек биз мына эмнени сүйлөбөсө, о, японский десе уже марка отличная, туурабы? Эң зор техника, технология, наука, образ жизни бардыгы сонун көрсө, олорду энеликке даярданат экен да. Ошондой энелерден анын мыкты балдар, мыкты адистер төрөлөт экен, жасаган иши бардыгы отличный болот экен да. Биз ошого үйрөнүшүбүз керек. Албетте, кимдир бирөөлөргө азыр менин бул темамдагын, бул жасап аткан ишимдагын мындай, мягко говоря, странно көрүнүп атса керек. Школа будущих матерей. Этого не хватало дегенде. Туурабы? Азыр мода, тренд, кайсы темалар? Формула успеха. Туурабы? Дагы шундай, дагы шундай темалар. Оо, деп азыр мал жер толуп кетсе керек эле. Успех, успех. Бардыгыда анан кандай кылып пулду тез көбөйтүрүш керек? Кандай кылып тез долларды көбөйтүрүш керек? Ай, айланайындар. Дүйнөнүн эң чоң бактылуулуктун критерийи бул ийгилик эле эмес. Миллиард доллардагын эмес. Бактылуулук бул жан дүйнөнүн ток болуп, катыры жан болуп тынч аман жашаш, бирөөдү сүйүп, бирөөгө сүйкүмдүү болуп, Кудайдын разылыгына жетишиштир мүмкүн. Бирок буга эч ким окуйун дебей. Же биран жерде көрдүңөрбү? Жакшы инсан болуш үчүн 3000 сом айга пул төлөп, курска катышыптыр деп. Азыр баарыңар курска катышасыңар. Семинарга катышасыңар. Анын аты мотивационный курсы. Туурабы? Жалко эмес. 5000, 10000, 7000 төлө, ал лишь бы дай мне формула успеха деп. А давайте будем подумать о том, что кана формула счастья. Кана формула счастливой семьи. Кана формула счастливой матери. Буга кызыгуу өтө аз. Кыргызда аябай сонун сапаттары бар. Айкөл. Дары шундай бир жакшы бересен, дасторкон, меймандос, бирок бир аз бир 2-3 минус сапаты бар да. Бул сапаты кайсы дегенде мындай кенебестик. Анан бири-бирини көрө албастык. Бир кыйын чыкса анын путуга подножка берип кулатып, анан мокуму кан, о, эй, Манас алдыдан ок жеген эмес, артынан ок жеген. Биз улуу-улуу инсандарыбызды ошол терс сапатыбыз менен жок кылып алганбыз. Мен ошол үчүн айтамын, биз Манастын урпагыбыз, Айтматовдун урпагыбыз деп сыймыктанабыз, бирок жакшы, бирок аздык кылат. Биз ошого тете иш кылалы, кемчиликтерибизди түзөтөлү. Мына ошол Синялманды зыярат кылып келген адам, мен силерге айтамын, биз азыр Кыргызстанда бардык нерсени сындайбыз. Саясатчыларды сындайбыз, депутаттарды, министрди, акимди, губернаторду бардыгын сындайбыз. Эч ким өзүн сындабайт. Туурабы жокпу? Эч ким өзүн сындабайт. Как будто все виноваты, только не я виноват. Ве бардыгы күнөлүү, бардыгы күнөлүү. Мен гана күнөлүү эмесмин деп. А хадистерде мунтуп айтат экен го. Март өзүдөн көрөт. Демек өзүнү сындайт. Но март бирөөдөн көрөт. Келиңиздер, биз өзүбүздү сындап үйрөнөлү. Мына ошондо көп нерсе жакшы болот. Ошонтип анан болочок энелердин мектебин ачууга себеп ошо билимдин сапаты төмөн, тарбиянын сапаты төмөн, ата-энелер кайдыгер, балдарынын билимиге кызыкпайт, балдарынын билимиге эле эмес, бир үй бүлөдө жашайт, бир бириге да кайдыгер. Туурабы? Жок дегенде күйөөсүнүн ишиге кызыгып койбойт, сүйүнүп койбойт. Күйөөсү дагы ошондой. Натыйжада үй бүлөлөр ажырашып кетип атат. Эме экен? Моралдык психологиялык жактан өзүн өзү даярдоо. Урматтуулар, үй бүлө куруу үчүн даярдык дегенде биз калыңды эске алабыз, койду, малды, жылкыны эске алабыз. Туурабы? Бул дагы жакшы. Бирок эң биринчи үй бүлө курууга моралдык, психологиялык жактан эмне кылыш керек экен? Өзүнү даярдаш керек экен. Мен муну жөн эле сүйлөп атканым жокмун. Мен мынал жерде китебим турат. Ой өрүшү кругозор деген.
Ошондо япондорду мен 3-чү курсумдан баштап изучать эттим. Анан бул жака киргиздим. Мындай. Внимание. Кыргыздар кыйын элбиз. Борбордук Азия кыйын элбиз чындыгында. Бирок бир япон улуту, бир еврейлерден 105 Nobel сыйлыгынын лауреаты чыгыптыр. Анын 55'i медицина боюнча экен. Bir kol çabuk koyuyorlar, şol ilim postları. Bütkül Central ne Azya, Kırgızistan emez, bütkül Borbor Azya'dan bir de Nobel lauriyat çıkan yok. Anan öyle kıyısın öyle öyle. Men de geldim, men de geldim. Muna muna olucu önünde oylamışız gerek. Muna, anan men izuçat etip çıksam, ol evreylerde, cüvütte, ol Japondor'da, үй бүлө курганга чейин 3 жыл илгери өзүн даярдайт экен. Охо деп таңам калбайт, булар отурушуна карабай. Ну и что деген эле. Бекер болсо даярдана берсин да деген эле. Биз 3 күн эле жетет деген. 3 жыл илгери даярдап, биринчиден өзүн тазалап, тазалап дегенде акыл, оюну, сезимин, жүрөгүн, жан дүйнөсүн тазалап. Экинчиден анын өзүнүн bilimini aşırat eken, moraldık jaktan, psikologiyalı jaktan özünü dayardayt eken. Urmattuular, ene mek, boloçok ene mektevi, ata mektevi, bu genofondu tüzö turgan mektep. Genofondu tüzö turgan mektep. Muna azır seler uguu atkan bugüngü sabah leksiya, 3 muunga ketet, keminde. Okumuştuuların anıktaması boyunca çınığı ziyaliler, intelligentler degen. Çınığı önükkön adamlar eğer de 3 muun ilgeri ziyalilik yoluğa tüşkön bolsa anan çıkat eken. Şun atasın atlı. Şun gönday bol oturlar mı? Atasının atasının atası eğer Kur'an-ı Kerim'de okuğan bolsa, filosofiyanı, logikanı okuğan bolsa, can dünyası tolgon bolsa, anan üçüncü muunga gelip ol baldardan kızlardan an başkaça çıkat eken. Ошол үчүн мен айтып атам, бүгүнкү лекциялар силерге эле эмес, силердин балаңардын баласыга кете турган белекти мен Куда кааласа берип жатам силерге. Ден соолук бул бир эле физикалык, физиологиялык жактан ден соолук эмес, рухий ден соолук. Психологиялык, моралдык, имандык ден соолук. Оо, бул чоң маселе. Азыр ким менен сүйлөшсөң стресс сабалы да, э? Автобузда колум тийип кетсе, уже не тот деп койсоң дагы, бардыгы взрывоопасный, да? Бул о чём-то говорит. Психологиялык здоровьеда чоң көйгөй бар. Ал эмес талибилим адамдарыбыз, ал эмес мугалимдерибиз, ал эмес тамилла моллолорубуз мечитте тартышып кетип атат. Сеники туура эмес, меники гана туура деп. Бул дагы бир симптом. Ошол үчүн психологиялык, моралдык жактан дагы ден соолукту, жан дүйнөнү дагы дарылап, тарбиялаш керек. Кийинкиси оку. Үчүнчүнү. Интеллектуалдык жактан даярдануу, өзү кызыккан багытта билим алып, кесип ээси болуу. Урматтуулар, эми ушу биз бактылуу үй бүлө курабыз десек, ден соолук, моралдык, психологиялык жактан даярдык, анан кийин ma buğa cevap vermeyeyim hemen koptu. Anan kiyin intelektualdık jaktan özümüzde östürüşümüz gereken. Hazır bu sözlerimde uğuğa oturup seler ayıtı atasınlar. O uy bile kuruşam özünçeli bir katta insüteken de onu kim tayarlaydı değilsin herde. Dur abi. Hem ben ayıtıp koyayım. Ben ayıtıp koyayım. Urmattuğlar anan insap verse casaysızlar. İntelektualdık jaktan dayardanım degende hey. Мектепке балдар келсе математиканы түшүнбөйт. Китепти окуй албайт. Окуганы түшүнбөйт. Сүйлөй албайт. Орус тилиге тили келбейт. Бул бардыгы ата-эненин күнөөсү. Ата-энеси өмүрү китеп окуган, ал балдар каяктан китеп окуйт? Мына мен силерге педагог катары айтайын. Балдар ата-эненин күзгүсү. Мектепке келген балдардын жүргөн турганы тиктегениден баштап тиктеп туруп эле ошо үй бүлө кандай климат экенин айтып койсо болот. Биз эгерде коомдо стабилдүүлүк болсун десек,
үй бүлө бул коомдун ячейкасы деп айтканды угуп жүрөсүңөр. Стабилдүүлүк болсун десек, революция аз болсун, өнүгүү жолуга түшүсүн десек, үй бүлө институтуну бекемдеш керек экен. Үй бүлө институтун бекемдеш үчүн болочок үй бүлө ата-энелерди даярдаш керек. Мына ошонун ичинен мен азыр силерге айтып атамын. Балдарыңар математика, физика, химияны жакшы окусун десеңер, үй бүлө аны кура элегиңерде өзүңөр өзүңөрдү ошого даярдагыла. Балдар түшүнбөйт, интеллектуалны развитис жок, өнүгүү жок, соображение жок, ансезим төмөн болуп атат. Ал үчүн о балдар күнөөлүү эмес, даже мектеп дагы күнөөлүү эмес. Үй бүлө ата-эне күнөөлүү. Такыр ошого көңүл бурган эмес. Мына ошо мен азыр силерге еврейлердин мисалын айтып бердим го. 105 адам Нобел лауреаты болуптур деп. 105 адам Нобел лауреаты болуптур. Анткени алар, мен анын себебин айттым, үйлөнүштөн 3 жыл илгери өзүнү даярдайт экен. 3 жыл келер. Япондордо дагы ушундай бир жакшы жөрөлгөлөр бар экен. Үй бүлө институтуга өтө өзгөчө маани берет экен. Азыр мен бир япон кыздын мисалын айтып бердим силерге. Ошо үчүн урматтуу кыргыздар, сонун элбиз, улутпуз. Анан кийин бирөө бир япон келгенде аябай меймандаптыр, тоодо көрсөтүптүр, анан кийин беш бармакты бериптир, сыйлап-сыйлап акырда айтчы бизди десе, дүрүс түзүк-түзүк деген окшойт. Анча айтсак көңүлү толбой ба, мактоону укушка үйрөнүп калган кыргыз. Эми айтпайсыңбы биздин, биз кандай эле экенбиз, түзүк-түзүк. Айтсам чыдайсыңарбы дептир. Анда айтыңыз десе айткан экен. Кыргыздар жакшы экенсиңер, бирок көп мактанат экенсиңер. Көп мактанат экенсиңер. Аз окуйтуңар, аз окуйт экенсиңер. Ошого давайте критический тиктеп үйрөнөлү өзүбүзгө өзүбүз дагы, анан өнүктүрөлү. Төртүнчү окуп эми. Адил бакмак жактан даярдануу, мээримдүүлүк, кайрымдуулук, берешендик, кол ачыктык жана башка төн калкулуу. Урматтуулар, биз адил бакмак дегенде, мээримдүүлүк дегенде өтө үсүртөн гана карайбыз да, адил бакмак дегенде. Ол биз ассаламу алейкум деп айтып, бая мен айттым эле. Анан кийин чекпей, ичпей жүргөн бул жаман эмес, бирок бул внешний атрибут воспитанности дейт. Тарбиялангандыктын сырткы гана белгиси болот экен да. Ички чыныгы атрибут, чыныгы белги бул ички маданият. Глубокая внутренняя культура мана эмне жетишпейт экен бизде. Ошол үчүн адеп ахлакты, ички маданиятты тарбиялашка өтө чоң маани бериш керек. Мына ушул жерде шуну сурап атат. Муну эме кылып кой Гүлсара. Адеп ахлак жагынан тарбиялоо. Мен азыр сиздерге үй бүлө институтуну бекемдөө, билим тарбиянын сапатын жакшыртуу, демек Кыргызстандын сапатын жакшыртуу үчүн болочок энелер эмнелерге өзүнү даярдаш керек деген программанын, китептин темаларын гана тааныштырып кетип атам. Мунун ар бири өзү бир лекция. Мына жарыялангандан, жазылгандан кийин силерди мына ирландар өтөт, менин ушул жактагы шагирттарым чүйдө Динара мынаулар уюштурат. Бул узак убакыт улана турган бир жакшы окуу процесси болуп эсептелет. Андан кийинкиси баамдоого, таам парасаттык тарбиялоо, айттырбай сездирүү, түбөлүктүү мода, жакшы тарбиялангандык. Урматтуулар, көпчүлүк эмелер үй бүлөлөрдүн ажырашып кетиши, балдардын стресс абалда мектепке келиши нин бир себеби үй бүлөдө ошо өз ара түшүнүү, бир бирин айттырбай баамдоо, колдоо жетишпейт экен да. Ошонун натыйжасында мына бул кыйын акыбалга келип калат экенбиз. Ушул үчүн бул өзүнчө бир тема. Азыр мен айткандар сиздер үчүн, кээ бирөөлөр мына суктанып кыздар баш ийкеп ыраазы болууга отурат, кээ бирөөлөр мындай ушул дагы темабы, бизге ийгиликтин формуласы деген теманы өтпөйсүзбү, кандай кылып карьера жаратуу деген теманы өтпөйсүзбү, брейн трейсин айтпайсызбы дегенде айтып атат да. Айланайындар, мен азыр силерге айттым, мен деле 5-6 чет мамлекетти көрүп келдим деп. Биз кыргыздар бир катабыз бар да, анча мынча эң судьбоносный дейт, тагдыр чечүүчү маселелерге майда деп карайбыз. Ошонун ичинде тарбияга майда деп карайбыз да. Ал эми булар болсо адамдын тагдыры да чечүүчү күч маселе болуп эсептелет экен. Ошого муну майда дебегиле, бул жөнүндө мындай сөз бар экен, афоризм. Внимание. Мындай дейт экен. Башталат турмуш майдадан, байкабайт аны өзү майда адам.
Baştalat turmuş Maydadan, Baykavay tanı özü Mayda adam. Bir çoğun cihinde tarbiyacı önünde süylü atsak, bürev aytat. E, kapragay, şu tarbiya talim cakşıgı bırak, bu Mayda sözünü meklasız andan göre, kurup ne sözlerden süylü yükçe. Ha, kurup ne ilim edesem, prezident meklu atat eke. Deputatlar endini mi olat eke. Şu kokşabını, ben aylanıp keteyindir. Prezident kendi dua akıllı ayak insap versin dağın Kırgızstan'da cakşı yolu alıp çıksın. Deputatlarga dağın ele hoş ol. Alardı biz süylösek emne, süylösek emne. Siz deputatlı, prezidentli, ministerdi sıylaştı o ayaka koyun. Balanız splaşnoy. Bardığı yekalı oturat. Kite okuya albayt. Orusça bilmeyt. Siz de kimsin bayt. Siz dağı übülüğünüzün prezidentsiz de. Sizin übülüğünüzde hem kriz balı atat. Anan anı körbesten siz o prezident, parlament, deputatlısındaysınız. Al boyunca ikinci bir aforizm de aytayın. Vnimanya. Ben kede beni keçirip koyula uşunday sözde aytkanda vnimanya de genim orusça ayta zaastray vnimanya de. Kırgızça aytayın sen da bir tez kopola aytıp koyat okşayım. Anan kapışala aytsa kırgızga orusça aytsan tez düşünet de. Ay, hurmatlılar, mına oşol bu mınday söz eken. Başkanı sındaştı, ayavay sonunu üyrengen biz. Kaçan özüzlü özüzlü sındaşkı üyreniyoruz. Uşu sözü yazıp koyula. Baktılı uluktum bir karacatı uşu özünü özü sındaş. Anımın tık koyup dur. Benim anne. Özünde turat ayıp, kim gekülüyorsun, kın kayıp dem. Özünde turat ayıp. Dağı başkalarga külüyorsun kın kayıp dep. Oşogo davayt özüzge sın köz menen karaylı. Özüzdü önüp tur ölü degen. Keyinkisini okup koyun. Bugabır jaktan özün özü tabiyalap baru. Dost, tuğan, el arasında tatıktuu, kızıktuu insan boluu üçün özün özü kırgazoru özdürüp baru degen. Hurmattuular, mektep okuucularının вообще биздин азыркы жаштарда көп көрүнө турган бир нерсе дилетантизм. Разаков ким десе şu акын бекен билбедим де. Жусуп Абдрахманов ким десе сүрөтчү дейт. Зато IT технологияны жакшы билет. Ошого мындай бир эмет чыгыптыр тамашалуу эмет. Идёт парень молодой, компьютерной головой, каменной душой деп. Бул болбойт мындай. Биз азыр современный инновационный маңкуртчукка кетип атабыз. Техниканы жакшы билет, мээрим жок, адамгерчилик жок, өзүнүн өткөн тарыхын билбейт. Ошо үчүн давайте мынау нерселерге биз маани берели. Кийинкисин окуңуз. А, кругозор боюнча внимание. Кругозорду өстүрбөсө, биринчиден барып иштей турган жерде социумда ориентация алыш кыйын. Экинчиден кругозору тар адам өтө турмушта кыйналат экен. Анан эми мен баягы айттым, мен Колумбийский университеттин билимин алдым, Кудайга шүгүр. Ошолордо бир тренингдерди көрдүм, аны мен Кыргызстанга жасасам, кээде мага мындай бир мындай насмешка дейт, күлүп, мындай эхид нетиктеп коёт да. Бирок эми силер молодёжный аудиториясыңар, менимче түшүнөсүңөр, колдо алалы мындай кылып. Эми тар кылабыздан көзгө алып келебиз мындай кылып. Көзүңөргө койгула. Көзүңүздөргө мындай коюңуздар. Мына. Көзгө койдук. Кичине. Эми тиктегиле канча көрүнөт? Биз көбүнчө тар кругозордо жүргөндө мына ушундай узкий взгляд менен жүрөбүз. Ал дагы бир эле нерсе көрүнөт. Кайрадан койгула эле. Ал жакта бир эле нерсе көрүнөт. Доллар, доллар, доллар. Туруу жокпу? В лучшем случае мансап, мансап, мансап. Бүт башка нерсе көрүнбөйт. А эгерде кругозорду өстүрүп, жан дүйнөнү байытсак, азыр бул боюнча мен үч казанды айтып берем. Can dünyanı bayitsak, nal biraz, mınamday dünyanı karay tekemiz. Bunda akılınızlar hem. Bunda akıla tekemiz. Alemi, alımdar menin, köp tükörgün adamdar menin, suhbat kılsak agar, uje köz kararşız, kengey para tavu, kengey teken. Düğünü kössek, dünyanın ellerinin ürp adatı, köz kararşı, alımdardı, tarıhtı, filosofiyanı, logikanı, psikologiyanı üyrensök, кеңири көз жүгүртсөк агар ан энди колду коюңуздар жасай бергиле эй мына ошондо биздин көз карашыбыз мына мындай болуп ачылат экен жолубуз дагы ачыл илайым жолуңар ачылсын баарыңар.
келеличи, мына мындай көз караштагы адам үй бүлөдө бактылуу болобу? Эми биздин бизге кургазорубуз мунча болгондон кийин элестете бергиле да биздин балдарыбыздын бизге да ийненин көзү да эле болуп калат. Вот натыйжада ошондой эле чоңоюп кетип атат да балдар. Ошого мына ул кургазорду өстүрүү үй бүлө курам дегендердин жаш үй бүлөлөрдүн жалпы эле ата-энелердин бир хоббиси эле эмес зарылчылыгы болуш керек. Зарылчылыгы болуш керек. Ошол үчүн мен азыр мына өзүбүздүн мектепте жаштарга бул жакка силерге келиштен илгери Ошмуга чакырды, ал жерде лекцияны өттүм. ОГПИ-га чакырды, ал жерде өттүм. Жалал-абадта болду, ал жерде өттүк. Мына эмелер катышып келди. Кайрылганда мен дайым айтып атам. Урматтуулар, кургазорду өстүрөлү. Жан дүйнөнү толтуралы. Ансыз болбойт. Ошондо мен окуучуларыма айтам. Азыр мода. Моданы кууп жашоо өтө сонун. Бирок моданы жетиш кыйын да жаштар. Бүгүн муну кийсең, эрте башкасы болот, башкасы болот. А мен бир түбөлүктү өзгөрбөй турган моданы таптым. Ал кайсы дегенде акыл модасы. Жан дүйнөнүн байлык модасы. Ошондо эч качан эме косметиканын, кийимдин модасын кууштун кереги жок. Ошол акыл менен рухий байлык болгондон кийин силер кай жерде жүрбөгүлө жаркырап бийиктикке тура бересиңер. Ушуга мен силерди чакырат элем. Анан жанагы кургазор менен азыр мода мынандай болуптур. Внимание. Жаш үй бүлөсүңбү? Жашсыңбы? Анан балдарың менен сыймыктангың келеби? Азыр о үйүнү евроремонт кылып 4 та Lexus алып, дача особнякты алган уже мода эмес. Мода эмес. Азыр мода өзү 2 тилди билип, балдары 3 тилди билсе. Кол чаппайт, эч ким каалабайт да. Үч тилди билсе, батыштан бирөө англис тилини, чыгыштан бирөө кытай тилини, анан кийин өзүбүздүн араб тилинен эгер билип койсо жетүү, ана онда анан мода болот экен. Тил үйрөнүү бул кургазорду кеңейтүүнүн жан дүйнөнү толтурууну келиңиздер, мына бул лекциядан кийин барып туруп сиздер уже балдарга тил үйрөнүүгө маани бериш керек. Тил үйрөнүүгө маани берели кургазор. Мен окуучуларыма айтып атамын. Балдар, кургазорду өстүрөлү. Окуучуларым, кеминде 3 тилди билели, ошондо силер Америкадагы, Япониядагы, Европада жүрөсүңөрбү? Орусча бир сөз бар. Я чувствую себя как рыба в воде. Суудагы балыктай эркин жүрөсүңөр. Илайым силер, анан силердин балдарыңар ошондой болсун балдар. Рахмат. Эми мындай деген сөз бар. Мына дагы 1-2 5-6 пункт калды, аны айтып бүтүрөмүн. Мындай деген сөз бар. Аудиторияда диалог болуш керек. А то глупый ворчит, умный молчит деп мени сүйлөтүп коюп, силер тиктеп отурсаңар болбойт. Мен азыр берерimдин бир бөлүгүн белдим. Ошо үчүн TS квадрат формуласы менен иштейбиз. Мына аны жазып алсаңар болот, силер да иштеткиле. TS квадрат формуласы. TS квадрат формуласы тырмалме кашаанын ичинде биринчи Т укканды тастыктап 1-2 минуттан сөз сүйлөп угармандар. Туура айтасыз агай, мынау мындай мындай. Экинчи Т внимание. Маны менен баарыга макул болбогула. Критикуйте мене. Я с вами не согласен деп айткыла. Көрдүңөр мына эй, вообще кыргыздар сынды угуп үйрөнөлүчү эй. Кичиден баштап чоңдорубузга чейин. Сын айткан эле адам эртең оппозиция болуп кала бербесин. Мүмкүн сынды сатып алышыбыз керектир. Ошого TS квадратта төгүнгө чыгаргыла. Сынын бири сунуш айтуу, сынын бири андан кийин суроо берүү. Мына ушу формула менен иштейбиз. Эми кезексиздерде TS квадратка даярданып, 1 минутадан шуну алып барып бер, мага жардам болот. Адамдар темпераментте эле мүнөзү дагы, пейили дагы ар түрдүү болот экен да. Кимдир бирөөлөргө көрөк сын көз менен карап туруп, өзүнү кичине приземлис дегендей акмылдыктан түшүрүш керек болсо, кимдир бирөөлөрдү о ямадан көтөрүп чыгарыш керек самооценка. Бул жерде дифференцированный подход болуш керек да. Кээ бирөөлөр низкий самооценка болуп, көңүлү чөгүп, силер айтмакчы, депрессия, стресске түшүп калып атат да. Ошого муну мындай разумный поступок дейт, акыл эс менен карап туруп керек жерде. Мына машиненин дагы көрөсүңөр го, скоростусу бар. Бир жерде 4-чү болсо, бир жерде 1-чи, ошондой адамда дагы мындай ритм менен, ыргак менен кетиш керек. Эң башкысы ошо
мындай Разаковта бир сөз бар экен да. Эч качан аткарган ишин менен эгер ал ийгиликтүү болсо дагы мактанып кетпе. Аткарган ишиңе сын көз менен кара деген. Ошого муну маани бергиле, ал эми кимде Низкий Самоценко болсо, урматтуулар. Эй, мына таластык кыздарыбыз отурат. Таластан бир жакшы нерсени үйрөнөлү. Мен дегенден кийин буларда дух бол, буларда духу күчтүү да. Мен ошол үчүн таласка бир кол чаап койгула дейм да. Эскерсинче, кээ бир учурларда сери пас дейт. Ушу сүйлөбөй бир четте туруп, өзүнө өзү паска алып туруп, сус мусулман бейиштен куруп калыптыр дегендей, жакшылыктан дагы куруп калат да. Ошол үчүн бул жерде мындай разумный акыл эстүү болсо, менимче жакшы болот. Ошондой кыз. Рахмат. Өзү менин ишим тарых иликтөөчү, тарых боюнча кандидатский диссертациям академия наукта. Мен 10 жыл Самарканд, Душанбе, Ташкент, Москва, Кокон, Фергана, Бишкек, Ош архивтерде иштедим. 10 жыл бою. Ошондо тиричиликтин бардыгын өз мойнуна алып, анан кийин мага шарт түзүп бергени болду. Андан калганыга мына азыр 25 жылдан бери гимназияны экспериментальный ачканмын, лаборатория кылып. Лаборатория кылып ачканмын. Менин өмүрүм көп иште, мектепте, жолдо өтөт. Сапарда мына 7 область чакыруусу боюнча мен 7 областты 2-3 жолудан, Нарынды 3 жолу бардым. Чакыруу боюнча кыдырып жүрөмүн. А бүт чарбалык ишти, балдар тарбиясыны ошо жол өмүр жолдошум өзү калып, анын эң чоң жардамы ошол мага кылып. Эй, урматтуулар, азыр бир странный картина пайда болуп калган. Эркек үйдө, аял Россияда көчөдө багып. Туурабы жокпу? Муну түштүктө мындай дейт. Лөөлүнү эрини аялы багат дейт. Дейт эле илгери. Азыр аргасызданбы же тилекке жарашабы эркектерге? Ошондой болуп калган учур көбүнчө. Бирок бул Кыргызстанда эмес, Африкада ошондой. Да, анан бирөөлөр капа болбон. Вот, молодцы. Ну, да, дальше болсун. Мен көп отрицательный пример келсе, да, тез эле айтам, бул Африкада ошондой, Кыргызстанда мындай жок дейм. Бирок эми ээсини табат да, туурабы? Эми карагыла. Бактылуу балдарды үй бүлөнү куруунун эң зарыл шарты балдар. Көбү мындай дейт. Иштейин дейм, иш жок да дейт. Эй, баш барбы? Баш болсо ишти, мына баш өзү табат да. Туруу жокпу? Биз стереотип мышление дейт. Эски ой менен жүрөбүз. Завод болсун, фабрика болсун, шахта болсун, мага бирөө иш берсин, президент кеңеш мага шарт түзсүн деп. Ошол үчүн дагы жана мен замирди сүйлөтүп атамын. Эй, илим билимиңди алганыңдан кийин аны алыштан максат толку эле өкмөттүн завод фабрикасында же кызматыда иштебестен ишкердикти, ишкердикке алган билимиңди пайдалан. Аны прикладное знание дейт. Эмне үчүн эркектердин ролу төмөндөп баратат? Анткени акыл менен, ишкердик менен бизнес жүргүзүүгө чабалдык кылып калып атабыз да. Ошого уул балдар, эркектер өзүгө өзү иш таап, үй бүлөнү багышка өзүнү даярдаш керек. Өзүнү даярдаш керек. Бул чоң маселе, урматтуу балдар. Чоң маселе. Азыр шундай мына өткөндө Нарында Агахан университетидеги симпозиумга катыштым. Ошол жерде азыр атын эсинден чыгардым. Ысык Көлдөн балдар барды. Внимание. IT технология менен үйдө отуруп дейт. Айга 3000 доллардан акча таап атам дейт. Программа түзүп. 3000 доллардан. Ошол үчүн мен жана айттым да, иш жок болсо баш барбы деп. Бул өзү бир афоризм сыяктуу сөз да. Азыр эми ушул баш жөнүндө мен бир эмени айтып кетейин ушул жерде. Урматтуулар, баардыгыбыз билебиз, колуңуздардын даягыла колуңарды. Дай алгылат, дай. Тренинг менен да бул. Алып келебиз, ашказаныбызды табалып коелу ошол жерге. Мына бул ашказан. Адам баласы 24 саат ашказанын толтуруш үчүн жүгүрөт экен. Жакшы, бирок ашказан шундай жакшы нерсе экен. Бир бурданан жакшы тамак болсо тез эле толот экен. Ал эми той болсо ал тез эле сездирет экен ач.
А мен эксперименттин натыйжасында мындан башка дагы 2 казан таптым. Шунтип казан деп сүйлөй берип, эле электе бир караулак деген жерде бар, сүйлөп алсам, замир айтат, көп казанга тийишпей сүйлө дейт. Аны энди билген билет. Анан мен бул жерде айтып өтсөм болот. Мана колду алып келгиле, жүрөккө койгула, коюңуздар. Мана ушу рух казанды таптым. Аш казандын азыгы нан болсо, бир каса, бир чыны тамак болсо тоёт экен. Рух казанды тойгузуш кыйын экен. Рух казан эмне менен толот? İslamidin, iman menen, din menen, muzika menen, iskustuva menen, meyrim menen, ata enenin, adamlardın birbirige süyüsü menen, jakşı ırkı menen tolot eken ruh kazan, adabi çıkarma menen tolot. Mana endi karanızda, men aytkan ruh kazanın azıktarını berip turabız bu. O adep turatı. Berüüdö problem болуп атпайбы? Туру беребиз. Хит барат, ырлар гана барат. Олам энди кандай таасир берип атат? Кудай өзү сезет. Адабий китеп окуу жок. Маданият, иман, инсап менен азыктануу, айныкса мээрим. Эй, мына чет мамлекеттен аэропортко келип туруп түшсөң, вот чет мамлекет кызын баардыгы бири-бириге күлүп, мындай тиктейт да, мындай тиктегенде дагы счастливый изгилер бар, мындай жакшы кылып өмө кылышат. Бу аэропорттон түшүп Кыргызстанды аралап кирсең эле бар болду, бири-бириден 1000 доллардан карызы бардай тиктейт, эй, айланайындар. Бул баардыгы ошо жок, кыргыз элинде күнөө жок. Рух казан какшып кеткен. Рух казан эгер азыгыга толбосо, ол ошондой өмдү кылат экен. Азыр мындай айланабызды бири-бирибизди тиктейли келе счастливый лица очень мало. Баардыгыбыз как будто бири-бирибизден карызы бардай, бири-бириден өчү бардай тиктейт. 100 адам отурса, 2 адам күлүп мээримдүү тиктесе, хайрият родной взгляд бар экен дейсиң. Бая мен киргенден бир аз өзүмдү неудобный сездим. Мен 2,5-3,000 адам отурган аудиторияда орус кыргыз сүйлөп жүргөн адаммын. Силердин алдыңарда сүрдөп зорго 2 стакан суу ичтим. Сездиңерби? Анткени рух казанда проблема бар. Көрүңөр, келиңиздер, ушуну толтуралы урматтуулар. А мына шундай бир күү бар, шундай бир ырлар бар, шундай бир сүрөлөр бар, шундай бир дуалар бар. Угуп отурсаң көздөн жаш алып отуруугасы. Ошол аркылуу мээрим кирет. Анан кийин рух казанды толтура турган эң чоң нерсе бул ата эненин, айныкса эненин эркелеткен сүйүүсү экен. Мындай сөз бар. Айланып кетейин, садага болоюн деген сөздөр. Мен азыр мына келиндерим бар окшойсуз. Ошол сөз иштетиле, лексикондо барбы же азыр как это эме деп туруп рудимент деп алып таштаганбы? Мен айтканды укпайм. А биздин ата бабаларыбыз, биздин энелерибиз айланып кетейин, садага болоюн деп кучактаганда ал сөздөрдүн внимание сакралдуу күчү бар экен. Сакралдуу деген Кудайдан берген купуя бир сыры бар экен. Ошол сөздү угуп кучактаган, мээрими төккөн бала балдарда анан кийин бактылуу көз караш пайда болот экен. Анан мээрим пайда болот экен. Өмүрү да айланып кетейин дегенди укпаган балдарда кандай эме мээрим болсун? Умала маданиятына тарбиялоо эң жакшы адис бул, эң жакшы ийгиликтүү умала маданияты жогору болгон инсан. Жогору. Эми урматтуулар, бактылуу үй бүлө болуштун бир чоң сыры вообще эле успешный болуштун карьерада, коомдо, иште, саясатта, маданиятта ийгиликтүү болуштун бир сыры, муну дагы мен ошо дүйнөлүк илимге таянып айтып атам. И анан айтмакчы, бул капыр агай илим жөнүндө сүйлөп атат, бул өзү ким деген суроо пайда болушу мүмкүн да. Силер көп кыжалат болбогула, азыр замир айтты, мен сүйүнүп калдым. Мен 2018 жылы академияда кандидаттык диссертациямды жактадым. Мен педагогика илимдеринин кандидатымын. Ошого бир аз жарым айтышка укугум бар. Эми караңыздар. Илимдин маалыматы боюнча внимание. Ар кандай тармакта ийгиликке жетүүнүн 70-80% культура общениядан көз каранды экен.
Sen kanday adamlar menen til tabasın. Kanday kılı özünge yol tabasın. Mana uşo üçün biz basımdı adamlar menen mamile kılışka üyrönüşümüz kerek. Kebir adam var. Zor injiner, zor muallim, zor dariger. Bırak kollektif menen çıkışpay, bargan yeri çata turu konflik bu nedostatık eken. Şu üçün ımala madaniyatıga okutuğu özü dağın erteği keçpi keledi. Başka mına ol ayemde men bundan 30 yıl ilgeri yazgam. Men canı bu kitapta yazı bu savaktı mektepke kırgızgende tez oku minutasıga degendi kırgızsem o ben okuçum turat aynura degen. Buna. Kırgızsem bana kritikler köpte bu minutasıga okuğunu naçani klasta okutat da 9-10-11'de kereki yok bunun. Başka tez okuğunun kereki yok. Tez okusa düşünmeyi kalat diye ben aya vay talkalaştı. Ün çıkmadım. Hazır endi keliptir. 20 yıldan kin. Skara çiçeğin yani. Moda. Bardığı şova yazılan. Trend bol. İkinci biri de. Buna onda daha bir tema var. O vakıttı rasyonalı paydalanı o degen. Anı dağın ayavay sın uktum. Vakti bu anı bilet de. Bardık öyle bilet de. Saati var kolu da bilet de. Hazır. Time management degen çıkıp. Акайса своё матество пророков не бывает мен пророгом эмесмин жөнеле ортодон төмөнкү мугаллимим бирок кыргыздар şu даражага жетип калыппыз өзүбүздө бирдеке ойлоп табылса не может быть бул Германия Япониядан тайм менеджмент же скорочти ого деп калды кыргыздар нельзя так нельзя ошого мен бир сөздү кайрылып силерге айтамын жаштар мына ушуну өзүңөргө уран кылып алгыла муну карагыла өсөрөн өзүнү сыйлай үй бүлөдөгү ажырашуунун көбүнүн себеби мындай экен. Бири-бирин түшүнө албастык. Эки жаш бири-бирин өтө жакшы көрүп туруп, анан кийин баягы жигит айтатмыш. Ай, сен эгер мага турмушка чыксаң, внимание. Это часто бывает перед свадьбой. Мен сана мекл пересиң сен мага десе айткан экен. Асмандагы жылдызды айтсаң алып келип берем деп тур. Охо, март экенсин. Туурабы жок? Кандай жылдыз? Эми бирок жигит анан ушундай карап туруп, бул притча, мындай икая да, кыска. Жигит айтып тур. Сен мага эмне кылып бересиң? Мен сана үйлөнсөм. Азыр бул дагы чоң маселе да. Буга жетиш да кыйын. Үйлөнөм деп айттырыш да кыйын алар, э? Чындыкка келгендечи. Деп айтса, кыз ойлонуп туруп-туруп жооп бериши кыйын болуп тиктеп туруп айтып тур. Мен эгер үйлөнсөк дайым сени түшүнүп жүрөм деген. Эң чоң белегим шул. Кеч келесиң, бүтүндө келесиңби? Bir ay cak cürüyorsun ki başka cak da benim şeriklerim koyup ketevi şeriklerim de gelin çünün ara. Ben daim seni düşünüp cürüyorum de gelin. İlahim daim düşünüp cürüyorum de gelin. Это залог сейчас. Кушуга баралы урматтуула кимсин? Жан бүтүү маданияты сүйүктүү жан болуу. Ички маданияттуулукка тарбиялоо, эстетика, этика, тилиңер, дилиңер маданиятыңар кең болсун. Өзсүн. Жар күтүү маданияты урматтуу жаш эмелер, болочок энелер. Эй. Ажырашууда социологтор көпчүлүгү изилдеп чыкса, мындай деген экен. Неге арыз бердиңер десе, внимание, шоу үчүн ам кругозорду өстүргүлө кыздар, балдар. Үйлөнөм десеңер, бу жерде өтө чоң маселе. Неге мындай болот десе, мында тиктеп туруп айтат экен. Мине скучносуна жетти. Бул маселе. Анткени бир айдан кийин кызыктуулук кызыгуу вообще кетпей турган түбөлүктүү кызыгуу бул жан дүйнөнүн байлыгы тарбиялангандыктын сулуулугу экен. Ушул үчүн ошо неме дедиң? Үчүн азыр мен окудум, кайта оку. Ички маданияттуулукка тарбиялоо, эстетика, этика. Жок, анын жогору. Жар бүтүү маданияты сүйүктүү жар болуу. Урматтуулар, сүйүктүү жар болуу бул өтө чоң искусство. Бул эрдик, бул чоң эмгек.
Meni taştap ketti, başkanı jakşı körüp kaldı. Men anday, munday, munday, munday. Başkanın küyöwü de emes, başkanın ayalı da emes, suluu emes. Ey, seni taştap ketpes üçün sen nime kıldın özü? Degen soru. E, siledi za sabay. Oku, özündü tüzö. Дегендей маселе эми муну өзү психологтор келип дагы доскональный силерге айтып берет. Мен мындай осторожно эле айтайын, өтө тереңге, өтө чоң маселе, өтө чоң маселе. Үй бүлөдөгү аялдын, эненин, кыз баланын эң чоң миссиясы өзүнү татына жакшы алып жүрө билиш. Мынауга тоже тарбиялоо керек экен. Кийинкисин билебиз. Kayıt yapayım. İçki madaniyatı olup atar yalo, estetika, etika, tilinger, dilinger madaniyatına kek olup ösü. Esse, unuttular. Buna baldar okuçular, estetika, etika, akıl estim bardığını üyübülüden alat eken. Masar Üybuka degenin 3 yaştan kiyin keş degen kitabı var. Sonun kitabı. Buna kebrolar oluşum, kapragay özünün ebre kitabını aytat deyip. Men silerge мына Жусуп Баласагынды биринчи айтам Масар Ибукадан илгери. Кабуснаманы айтам. Исхак Разаптын жөнүндө жазылган китептерди окугула деймин. Анан кийин Масар Ибуканын 3 жаштан кийин кеч деген китебине Нуржигит Кадырбековтун баягы эме биринчи китеби кайсыда? Япон кереметинин сырыны окуп чыккыла. Эсине кайткан роза гүлүнү окуп чыккыла. Мамбет Асандын мана нарындан sözünü okula kanday sonun eme alasınlar. Urmatlılar, buna uşu nesige adabi kitapta okuğa mani verseğinizler, oy güldürünü okup çıkkıla. Anan iyi biliyorsunuzdur. Bekem bolup, baldar bir başkaça baldar mektepke sadik ekele. Oşunu okuğan enenin baldarı muhalimde takır kıynavay. Азыр мугалимдерди карасаң агар особенно начальный класстын мугалимдери бардыгы нервный болуп калган. А деп туруп кайтадан айт десең Б'ны айтып турат. Бул жакты тикте десең ол жакты тиктеп турат. Зато компьютерди жакшы билет. Ошол үчүн балдар, урматтуулар, сиздер китеп окуңуздар. Бир капа болуп атат, бул азыркы балдар китеп окубайт, китеп окубайт. Мен тамашалап айттым. Азыркы балдардын энеси китеп окубайт, баласы китеп окуйт. Чындыгында вообще эч ким китеп окуй, а эч ким маданият. Бул бардыгы ошол китеп окуудан келип чыгат. Кийингиси. Бала тарбиясына даярдык. Бала тарбиясына даярдык. Урматтуулар, ошо Масар Ибуканы окуп чыгыңыздар дедим 3 жаштан кийин кеч. Адамдагы эми бул китеп жакында келди Кыргызстанга которулуп. Бирок биз чет өлкөнү баалайбыз да өтө. А мен 30 жыл илгери чыккан китебимде ошо жазган эдем. Адамдагы бүткүл акыл жөндөмдүн бардыгы 3 жашка чейин берилет экен. Калганы бар болгону бир аз өстүрүлөт экен. Ошого биз 3 жашка чейинки балага өтө чоң маани берип, аны тарбиялашыбыз керек экен. А биз как раз ошо убакта колубуз бушобой. Туурабы? Ушуга мен силерди чакырам. Албетте булар бардыгы мелочь болуп көрүнүшү мүмкүн. Мелочь болуп көрүнүшкө мүмкүн. Ушуну мелочь дегенибиз үчүн дагы Кыргызстан мүмкүн кыйналып атабыз. Генофонд кетип атат. Менталитет кетип атат. Улуттук акыл эс кетип атат. Ушуу үчүн бекерге мунун бекерге айтып атканым жок. Буга өзгөчө маани бериш керек болот. Кимсе. Даже мен муну айтат элем, Замирбек. Даже мен муну айтат элем, бул стратегический, саясий госбезопасностьтун иши бул. Балдарды тарбиялаш. Мамлекеттин коопсуздугунун иши бул. Ошого бир маани берели, урматтуулар. Кийинчерлик китепкана түзүүнүн жолдору. Китепкана түзүүнүн жолдору. Жакшы, эми Исламидин, Исламидин сиз даяр болуң, азыр бир 2 мүнөттө сизге 5 мүнөт сөз берели. Ага чейин мына мен муну айтайын, үй бүлөлөр. Урматтуулар, кыргыздар аябай бир кызык калпбыз да. Өтө бир странный жактарыбыз көп. Вообще өзүнчө ходячий бир мындай юмор да биз. Жүрүш турушубуз эле да. Бир анекдотту айтат го, орусту Кыргызданан бирөөдү айга апарып чыгып, мени Японда айса, мен бирдеке ойлоп тапканы келдим, мен эми кыргызды сен немеге келдиң деп, жөн эле келдим деген. Жөн эле келдим деген. Ошондо жөн эле жүрөбүз да. Дагынан Кудай эле сактап жүрөт кыргызды. Жөн эле жашап жүрөбүз.
Эми ошондой болсо дагы мен айтам, мына кыргыздар эй. 1000 000, 10 000, 100 000, 1000 сом отурушка, жүрүшкө, турушка кетсе эчтеке эмес. Мына кыргыздар отурабыз. 100 сомго китеп алсак агар кеч курун түндө барып уйку качып кетет. Şunu bir kere aldım da şu 100 sonunda deyip durup diye. Ey hürmatlılar, kegile. Buna ben canı bir cörölgünü bayağı ettim. Siler kaytalağı koyup koyula. Canı cörölgü kırgızeyim. Veçir günü ballarga kitap verelim. Kızların sevge kitap koşup verelim. Kız sevgine 40 kitap degen canlılık tıkırgızeyim. Kitap de okuyla. Dese sınçı köpte leksiyanın şu daklatı oku atsam bilmedim. Kayırda aytti, hoşta uca kadamcayı nıkıttı. Vapraga yönü kitap bulunday, staramodni bulup kaldı da hazır internetten. Liboy temanı, bunday kısan çıkıp aytıp beret, kitap da okuşka vağ yok dedi. Anam ben oylanıp kalıp, jakşı bayağı simpozimdarga kaçışkan eken ben, Garvard'ın, Oxford'ın okumuştuları, внимание, ilmi malumatta aytam. Okumuştuların anıktaması boyunca 2020 yıldarı dağın olup, patirjideniye menen çıktı. Kol dalgılar, kol dalınızlar, buna kol dalınızlar, buna kol dalgı. Eğer de biz kaçan gana kitepti okusak, okuyunuz da, bu lekeu kaçat. Men kılganı cesa verinizdir. Okuganda, bu lekeudan barıp durup, bir yaka varıp, bulacaktan bir yaka gelip, informasiya gelip, obraz tüzülüyor teken. Başkaça etken de meynet bulu teken, emlek bulu teken. Ошол үчүн ам ассоциациялар пайда болуп, бул надолгую памят калат экен. Ал эми компьютерден, интернеттен алганда бул катышпайт экен. Образ маалымат түздөн түз барат экен. Башкача айтканда, оңой жеңил келет экен. Силер билесиңер, жеңил келген нерсе узак жашабайт. Ошол үчүн давайте китеп окуу маданиятын биз киргизелик. А үй бүлөлүк китепкана. Силер мен бая айтканда укпадыңар, бир-бир жерини мен кайталап айтып коёюн. Көп олордун темасы башка эле. Ар бир үй бүлөдө жок дегенде 300 китеби болсун. 300 китеби жок үй бүлө рухий жакыр үй бүлө деп. Бүгүн барып бир эсептегилечи 10 китеп барбы жокпу үйдө? Туура барып көргүлөчү. А китеп жок. Бар болсо дагы шундай серванттарда тизилип турат. Бечара китептер жаралгандан бери бети ачыла элек. Мындай айтсаң кычыр-кычыр этип клей ажырайт. Эч качан окулган эмес. Мына биздин духовный обнишаниядан алган акыбетибиз Кыргызстандын азыркы акыбалы урматтуу туугандар. Ошол үчүн мен айтамын 300 китеп болсун. Бүгүндөн баштап китеп алууга басым жасайлы. Кайсы китептерди? Манас, Семетей, Сейтектен тышкары энциклопедияны, словарды, справочниктерди, кругозор китептерин алышыбыз керек урматтуулар. И анан ошону окуп балдарга үлгү көрсөтүш керек. Эң башкысы бая мен бир сөздү айттым, силер мааны бербедиңер. Ажырашуунун эң чоң себеби неме экен дегенде бири мындай дептир. Мага аны менен жашаш скучно деген экен. Китеп окубасаң скучно да э. Китеп окуу өзүңдү өстүр, чтобы с тобой было каждый день интересно. Окуу нормасы жооп бергендер, япондор да жооп берип, финдерде, Швейцария. Караңыздар, китеп окуумунун тездиги, анан китеп окуумунун саны өтө көп нерсени көрсөтөт. Внимание. Мына ал жерде дүйнөлүк маалыматты алып туруп берип койдум. Иликтөө боюнча дүйнөдө населениясы калктын орточо саныга бир жылда өнүккөн жакшы мамлекеттер 28-32 китеп окуйт экен. На душу населения дейт. Кыргыздарчы дегиле. Кыргыздар бир жылга 0.01 китеп окуйт экен. Мына эмнеде турат? Баары мага мына неужели дегенде айтты. Иш окуучу мен азыр силерге айтам. Ол 0.01 дагы Айнурага окшогон, Нуржигитке окшогон, Замирге окшогон, же болбосо Мерланга окшогон китеп көп окугандыктарды алып чогултуп туруп, жалпы калктын саныга бөлүп жүгөрүп, шунтип чыгат экенбиз. Ана энди колдо алыңыздар, мынамдай кыл. Финляндия дедим, Швейцария дедим, Германия, Япония дедик. Кайсы мамлекетте китепти көп окуган мамлекетте ошол мамлекеттин мана китеп окуу тездиги
200 көп оқығандығы 28-30. Ар бир адам жылда орто эсеппен оқығаны шунча көп окуду, алардын экономикалык уровень жизни дейт. Сапаты, качество жизни дейт. Ошолор дагы жогору болот. А жанагы 0.001 оқугандардыкы мындай экен. Башкача айтканда бизде экен. Менин иштешиге бая мен айттым, көрдүңүздөр. Канчалык таасир кылат. Мээ ассоциация нейрондордун иштеси күчтүү болгондон кийин жолдош келдиңерби? Ой Азамат Рахман. Мына мээнин иштөө тездиги канчалык жакшы болуп, ассоциация жакшы болгондон кийин ол мамлекеттин калкыда соображение, маданият, эмгек өндүрүмдүүлүгү, туруктуулук, салабаттуулук бардыгы жогорку даражада болот экен да, сознательность жогору болуп, өнүгү өзүнөн өзү келе берет экен. Анан кийин мынау бизге окшогон мамлекеттер, Африканын кээ бир мамлекеттери де китеп окулуу такыр жок, өнүгүү дагы чоң проблема. Бул жерде өтө чоң закономерность бар туугандар. Ошол үчүн буга мааны берели, мен силерди ушуга чакырып кетем. Рахмат силерге. Тарбия дегенде эле биз ата тарбиялаш керек, эне мугалим тарбиялаш керек дейт. Мен тарбиянын жаңы бир багытыны ойлоп жүрүп шонун китебини жаздым. Мунун аты өзүнү өзү тарбиялоо. Анткени ата эне бар болсун, бирок эч качан алар 100 жыл биз менен жүрбөйт да. Мугалим 100 жыл жүрбөйт да. Баары бир өзүбүзгө өзүбүз керек болот. Мынау китеп 3 жаштан 99 жашка чейинки өзүн өзү тарбиялоонун жолдору, сырлары, ыйыктыгын жазганмын. Себеп мына 30 жашка барганда үй бүлө куруу үчүн өзүнү өзү тарбиялоо. 50 жашка барганда, 35 жашка барганда жакшы келин болуш үчүн өзүн өзү тарбиялоо, күйөө бала болуш үчүн өзүн өзү тарбиялоо. Кийин 50-60 жашта кайната кайнене болуш, 70-80 жашта салабаттуу аксакал болуп, адамдарга жакшы дуа берип жүрүш үчүн 99 жашка барганда урпактарга жакшы дуа берип өзүнү жакшы бир кийинки өмүргө даярлаш үчүн. Муну караңыз, бул китептин аты дагы кызык. Бүтпөс китеп. Бул бүтпөйт экен. Бул китепти жазып эч 10 жыл жазып бүтпөдүм. Акыры Воронцовкада даарыланып жатып, Куран-ы Каримди окуп чыктым дагы, ушул жерге жүздүккө көз тапкандай маалымат таптым, ал мындай деген экен. Эч бир жамиятты, коомду дегени, эч бир адамды агар ал өзүнү өзү түзөтпөсө, мен Алла Таала түзөтпөймүн деген экен. Ошол үчүн биз өзүбүздү өзүбүз тарбиялоо маданиятына үйрөнүшүбүз керек. Бул ошого арналган. Анан акырында урматтуулар, биз баардыгыбыз ушу акыл менен балдарды өстүрүүгө маани берейик. Азыр каяка бердиң? Спорт школага бердим. Каяка бердиң? Сиз эми англис тили мектебиге бердим. Булар баардыгы жакшы, бирок Алла Пугачёванын ырында айтмакчы: этого мало. Биз инсандыкка, адамгерчиликке тарбиялашка бердим, репетитор таптым деп эч ким кызыкпайт. Туурабы, жокпу? Эч ким кызыкпайт, бул чоң көйгөй. Ошол үчүн мынауга, анан акыл тарбиясыга толук эле математика, физика, спец школа жетпейт. Акыл тарбиясы каяктан алат, жолдошбай? Акыл тарбиясы мынандай жыйындардан алат. Жанагыдай акылман адамдардын сөзүдөн алат, көзүдөн алат, жашоодон алат, баарлашуудан, жакшы сухбаттардан, семинарлардан алат. Балдарды ошондой бир жакшы жыйындарга алып чыгыш керек экен. Акыл жөнүндө бир ыйык сөз. Бирөөлөр айтат: агай, эмне үчүн сиз акыл эмгек маданиятын жаздыңыз дейт. Внимание! Акылды Алла Таала өзүнүн нурунан жаратыптыр. Жаратып туруп анан айткан экен. Караңыздар. Мен акылды нурумдан жараттым, жакшы адамдардын гана жүрөгүгө жүктөдүм депти. Ошол үчүн өмүрүңөрдө бир жакшы адам, акылман адамды көрсөңөр, мына бул сөзүм эсиңерге түшсүн. Демек, ал адам Кудай акыл деген өзүнүн кымбат нуруну ошол адамдардын жүрөгүгө жүктөгөн экен. Анда эмне кылабыз дегенде, дагы бир адабий китеп бар: эстүүнү эне тут, акылдууну ата тут деген. Ошондой өмүрүңөрдүн жолунда, өмүр жолуңарда эстүү, акылдуу адамды тапсаңар, же аке дос болгула, же дос болгула, же күйөөгө тийгиле, же үйлөнгүлө, же насаатчы кылып, өзүңөргө консультант кылып алгыла. Мана ул азыр жетишпейт. Ошол үчүн мен сиздер барыңыздарды акыл маданиятын өстүрүүгө дагы сиздерди чакырып туруп, сөзүмдү жыйынтыктар алдынан айланайындар. Жана мен эң жаш баласы барга белек кылып бердим.
А силерге олса менин лексиям белек болсун.